Кыргыздын менталитети бар. Ата энеге карап деген аябай жакшы менталитет бар. Бул менталитет карасаңыздар, те Европада бааланып атат. Европада бааланып, өткөн жылдары, өткөн жыл эмес, 2-3 жыл мурун, 2-3 жыл мурун ушул Европада синус фонду ушул жарыш кылып туруп, мындайча айтканда тест кылып, Европанын балдары, андан кийин Орто Азия балдары болуп, биздин Кыргызстандан да барып катышкан экен. Ошол жерде катышканда аларга мындайча айтканда соз опрос кылып, суроо салган экен. Сен келечекте эмне болосуң, кандай кыласың дегенде, мектеп окуйсуңбу, университет окуйсуңбу, андан кийин үйлөнүп, ата энеңди карап, мамлекетке кызмат кыласыңбы дегенде, тигил көпчүлүк 90%ке чейин Европанын балдары эмне деп жооп берген? Европада албетте илим, билим, технология өнүккөнү менен ички жан дүйнө тарабынан, ички ата энеге сый, кошунага, баягы туугандарга сый деген сезим болбой бараткандыктан тигилер эмне деп жооп берген? Мектеп деп бүтсөм, андан кийин университетти деле окугум келбейт, үйлөнгүм деле келбейт, андан кийин ата эне деле багып мамлекетке кызмат кылгым келбейт, мен сыртка чыккым келет дейт экен да. Америка башка, Япония башка жактарга чыгып кетким келет дейт экен. Анан ошондо биздин балдарды караса караңыздар, биздин балдардан бизден да асылдуулук, Кудайым буюрса, урматтуу байке эжелер, асылдуулук Кудайым буюрса кетелек. Карасаңыздар, биздин балдар ошол жерде таң калдырыптыр, ошол жерде ыйлатыптыр, таң калдырыптыр. Эмне дейт? Биздин балдар жооп бериптир. Мектепти жакшы окусак, андан кийин жакшы бир университетти бүтсөм, андан кийин үйлөнсөм, үйлөнгөндөн кийин тиги ата энеме кызмат кылып, ата энеме кызмат кылып, мамлекетиме кызмат кылсам деген жоопторду берген экен да. Ошондо биздин ошол Германиядагы кыздар балдар алып туруп ошого жооп бериптир. Ошондо тигил жердегилер таң калып, бул кандай тарбия деп туруп, мына карасаңыздар, Нарынга келип, ошол жанагы Нарындагы айылда болобу, шаарда болобу үйлөрдө жатып, ошол балдарды изилдеп кандай тарбия берет, кыргыздар кандай тарбия берет деп ошону изилдөө үчүн келген аткан, бирок быйыл карантин болуп калды дагы алар келе албай калышты да. Ошондуктан урматтуу байке эжелер, сиздерден сураныч, жалпы ата эне өткөндөн кийин гана билет экенбиз, кадыр баркынча. Бирок өткөнгө чейин дагы эгерде тирүү болгон болсо, албетте алар эне бейиштин эшиги, ата бейиштин ошо эшигинин туткасы. Ошол тутканы жакшы кармап, бейиштин эшигин жакшылап сыйлап, Кудайым буюрса батасын алсаңыздар аябай жакшы болот. Эми эртең эле баягы күн келет, убакыт келет, биз дагы ошол карылыкка, Кудай сактасын, балдар кандай болот биз билбейбиз. Карылыкка моюн сунган мезгилде бизге кандай мамиле болот билбейбиз. Аллахым бирөөнүн көзүн каратпасын, баланын, кыздын, же болбосо любой адам көзүн каратпасын. Баардык дүнүйө тиги мындан дагы биздин Кудайыбыз бар. Анан ошо бирок мээримдүүлүгүбүз, биздин илим алып атканыбыз, морекшерде сабактарга катышып атканыбыз жашообузда пайдасын тийгизиш керек. Биздин окуп аткан намаздарыбыз, кармаган орозолорубуз жашообузда пайдасын тийгизип, жашообузда пайдасын тийгизгенибиз баягы аталарга, апаларга мээримдүүлүк, жан жаныбарларга мээримдүүлүк, бул дагы намазыбыздын, окуп атканыбыздын, орозобуздун кармап аткан мусулманчылыгыбыздын пайдасы ушул болуп эсептелет экен да.